Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор. Мына, буюрса, Байжигиттен, Абакандан келген мына ушул тай сатууга чыгат. Азыр көрсөтүп беребиз тайды, достор, болушунча жакшылап. Байжигиттин өзүнүн маалыматтарын алып берейин. Байжигит, тор кашканы келгенине канча болду? Ассалому алейкум, ака. Бул тор кашкан келгенине бир жума болду. Уланта берем. Келгенине бир жума болду. Жаңы жетекке жакшы көнө, жетекке жакшы көнбөптүр, э? Жетекке жакшы көнбөс эле, жаңы нукус салдык. Салганыбызга 2 күн болду нукус салганга. Тай өтө жүрөктүү. Бою башы канча? Бою башы канча чыгат? Бою башы ушу 1.50 минус плюс да. 1.50 минус плюс, э? 1.50гө бирок чыгып барат, кудай кааласа. Ден соолуктары жакшыбы? Ден соолук, ичип жештери жакшы, жемге үйрөндү. Казыктары жакшы, э? Казыктары төрт казык тең сол. Көкүрөгү өтө сонун экен, көкүрөгүн көрсөтөйүн да. Мына, булчуңдары даана даана айырмаланып бөлүнүп турат экен. Сооруларын карайлы, сооруларын да көрөйлүчү. Мынакей, тайды дагы жакшылап, толугураак. Стойкалары өтө жакшы экен тайдын. Мына, бою, достор, 1.50 плюс минус экен, төрт казыгына буюрса жооп деди. Адрес Аксы району. Байжигит, баасын айт эми. Баасын деле ушу элди ойлойлу коюп коелу. 2300 доллар кеми бар экен. 2300 доллар кеми болот, э? 195 000 сом. 195 000 сомго. Дадыл ай. Кеми жакшы болот, а, буюрса. Бир бастырчы. Колго да канча көнүп калыптыр.